бул маданиятыбызга, каада салтыбызга чоң шек келтирүү деп чуулган иштер жаралып атат, өзүңүз билесиз. Жылаңаштанып басуу, аял заты өзүн абирин ачып көрсөтүү. Биз бала кезден баарыбыз билебиз. Айыл жеринде аял киши жылаңаштап шаарда да басмак турсун, ич кийимин көрүнө жайган эмес, ич кийимин. Демек бул коомчулуктун айтканында дүрбөлөң түшкөндө чоң маани бар, маани беришибиз керек. Коомчулук айтып атат, парламентте депутаттар кайрылып атат. Бирок биздин укук коргоо органдары эмне иш кылып атат? Мына биз жакында реформанын алкагында бузуулар кодекси, жоруктар кодексин кабыл алганбыз. Укук коргоо органдары ички иштер бөлүмү бузуулар кодексине каттадыбы? Же жоруктар кылмыштар кодексинин негизинде РППК каттадыбы? Кандай мыйзамдуу баа берип жатат? Бул деген тарых музейи, бул жалпы жанагындай общественный эмес да, коомдук жай. А коомдук жайда абирин көрсөтүп басуу бул эмне баланат? Мыйзамдуу баасын алышыбыз керекпиз. Бул маданиятпы же мыйзам бузуучулукпу? Ошондуктан сиздер аткезчиликтин алдында маалымат берердин алдында ушул боюнча толук маалымат берүүнү сиз тапшырма бериңиз ички иштер бөлүмүнө. Бизге маалымат берсин. Бузуулар кодекси менен жоопко тартып атабы же жоруктар кодекси мененби? Рахмат.